видео кран менен сүзүшкөн. Бул бир жолу болгон жок, бул постоянно ар дайым болуп турат мындай жерлерде. Мен мэрияга сунуш киргиздим, анан эми күтөбүз 14 күн ичинде кандай карап берет. Өзүңүз да көргөндөй, бул жерде простой жөнөкөй 6-2 пункту негизинде светофорлор илинип турат. Бул жерге деген 6-3 пункту негизинде прямо и направо плюс дополнительный секция керек деп ойлойм да. Жана бу ограждениялар разделительный полоса деп коет молардычы. Бирок конструктивно жанагындай газон менен же болбосо башкача айтканда жана асфальт менен бетон менен көтөрүлүп турган айтат да, могу разделительный полоса. Өзүңүз да көргөндөй карасаңыз, перекресток абдан кичинекей. Мына баарына жашыл күйдү. Булар солго түз дагы, солго да кетет. 3 эле полоса бар. 3 эле полоса. Муну деген тетиги жерден алып салып туруп бир полоса кош керек, только солго кылып. Бул жерде түз кылып кош керек. Бияка солго келгенде оңой болот дагы токтогонго. Азыр бул жерден азыр жашыл күйдү. Бул жерден барат дагы, жолдун ортосуна чыгат дагы. Бул жөнөкөй полоса болсо дагы боло берет мек да. Бул жерде мындай широкийрээк болгон үчүн машина келип туруп мындайдан бурулат. То есть мындайдан келип туруп кайрылганда, ар жагынан бияка кайрылганда, ар жагынан могу левый полосаларын мисалы үчүн туруп калат да. Бул машина мындай кайрылганда ар жак обзорнус азыраак болот да. Мисалы автокран деле келди дагы машинадан көрбөй калды. Ичине тумшугун чыгарды, дагы чыгарды. Могу машинага, могу буска. Арка обзорнус жакшы көрүнбөйт да. Арка машина бурулуп атат. Дагы мындай ряд туруп калышы мүмкүн. Өтө опасный болот да. Кучак жайып киргиздиң, карлардын үйүндө жашап калсаң түңүлдө. Көгүчтөрдү көбөйтүп, укуктарын коргошуп, эки эркек сүйдү деп үйлөндүрүп коюшуп, эркек жүргөн айбандар мындай кылбайт эч качан. Акылы жок макулук, бийик болду адамдан. Эркиндиктен артынан ыймансыздык жашынган, шайтан кейпин кийишип, эки жүздүү жамынган. Мына сага эркиндик, жаман ишти ак деген. Мына сага эркиндик, арамдарды кайф деген. Үйрөтчүлөр силерби, эркиндикти кыргызга, кылымдарды карыткан. Магистраль налево. Бул поворот налево болгондо биринчи поворотко кирип кетиш мүмкүн. Молодая гвардия Бакамбаева. Азыр мен Дильфеге кирсем, азыр оң жактагы помехага мен, например, түз ойдаган. Горький, Чыңгыз Айтматова. Ортоңку знак түз айдаса стенага алып берсе деп. Башка знак коюш керек. Мына жерде туура знак турат. Ушундай знактарды коюш керек да. Эки проезжая часть болуп. Бул жерде, например, бул жерде кандай? Бул жерде могу биринчи поворотко кирүүгө болбойт деген сөз. Экинчисинен. Төшкө кагып такылдатып айтар сөзүм барбы? Караңгыда көз көрбөсө карматканым шамбы? Бул жашоодо сен ойлогон бирөө жарым барбы? Атаңдын көз карашы чырайлуу таңбы? Бул жашоодо өмүр сүрүп ойлонгонун чынбы? Керектүүсүн талкуу кылгандар эметиң тыңбы? Кыйналгандар көтөрө албай тырс этирип сынды. Ор көтөргөн бөтөлкөсү адамды тыйды. Ар заманда кыйынчылык өз калыпта болгон. Касиетин жоготкондор саман толгон. Бийлик менен тирешүүлөр ар кылымда болгон. Акча деген балекетиң байгедеге бөлгөн. Ор турмушту ханга шылтап көнгөнүбүз бар иби. Таба албастан жерди жыттап жүргөнүбүз бар иби. Жалкоолукту күлкү кылып күлгөнүбүз бар иби. Келечексиз ушул жорук мага деле бар иби. Кимиң барсың айта албайсың ушул сөздү бар иби. Жаштын көбү үн чыгарбай угушпайт го бар иби. Устукан бизге тартылат унутпагын бар иби. Сөздөрүмө түшүнбөсөң чын жүрөктөн бар иби.
Барбир, Барбир, Барбир. Сен барсыңбы бул дүйнөдө апаң үчүн таңбы? Кудай деген сөздөрүңдө калыс чындык барбы? Ачык көңүл иман жолго көкүрөгүң тарбы? Таштан ары жаман ойду таптап өткөн жарды. Чет өлкөдө кызмат кылып ор жумушка зарбы?